Эл журт аман, жер үстүндө тынчтык, токчулук, Кыргызстандын өнүгүүсү. Гүлжан эже, сиз дагы эне да, эне тараптан дагы. Биякта дагы ким кааласа, айта бергиле. Ооба, иш чарабызды уюштурган Беккү каалайм. Кудайым аш бергенге баш берсин, Кудайым жараткан өзүңө бак берсин, бак берсе да бат берсин, ылайым ырыс берсин, ырыс берсе да дурус берсин. Бар болгун, аман болгун, ой тилегиң орундалсын. Омин. Омин. Ушу бүгүнкү түгөл кабыл болсун, жайлатабыз, алып атабыз, нарбага ырас болуп, Беккүнгө арбагы менен жураласын. Омин. Омин. Нурдин байке. Эми Кудай биздин баарыбыз ушу алакан жайда отурган, ушул тегеректеги столдун тегерегиндеги адамдардын баары тилеги кабыл болсун. Ушул тилекти уюштурган ушу Бекбүл, сенин дагы ишиңе ийгилик, жаратмандык илгерилей берсин. Анан элибиз, журтубуз баары аман болуп, эл ичинде биз аман. Омин, омин. Тез мен да бир бата берип коеюн. Эми, Бекбүл, сага чоң рахмат. Аялы башың менен ушу жакшы конокторду чакырып, ушул жакшы адамдын немесине ушу бата кылып, жакшы сый урмат кылып атасың. Сага ушу тасманың толуп турсун, берекесин берип турсун. Чоң рахмат өзүңө. Сиздерге да абдан чоң рахмат, келип ушул Куран окуп, Куран үстүндө болуп, жакшы адамдын ушул адамдын өмүрүн берсин бизге. Ар дайым ушу жакшы күндөрдө, жакшы турмушта, жакшы ой пикирибиз менен жүрөлү. Чоң рахмат сиздерге дагы. Омин, рахмат. Эне тилек. О, жараткан Алла, жакшылыгыңдан жан бар, ыйман берип, ырыскка бөлөсүн. Бек күнү дайыма жакшылыкка, жакшы жолго, ак ниетке, мээримдүүлүккө, максатына жөлөсүн. Жаман сөздөн алыс бол, жакшылыкка жакында, дайыма ишиң алдыга койгон максаттарың ишке ашып, эл үстүндө, элиң ичинде жүзүң жарык болуп, аткарган ак ниетиң дайыма жалпы элге ырыс нурун чачып турсун. Сиз айтасыз. Омин. Жаратканга миң мертебе ыраазы. Ушу бүгүнкү Алыкул Осмонов атабыздын арбагын эстеп, ушул жерге чогулуп келген аталарыңарга, аталарыңардын түпкү тегине, тай журтуңардын, кайын журтуңардын түпкү тегине миң мертебе ыраазы. Ушул жерде Бек бүбү өзү баарыбызды чогултуп, ушу курултай болоордун астында элибиздин жан дүйнөсүн агарткан акындарды, эл ичинде кызмат кылып жүргөн оңончу аталарыбызды, батасын аяп жүргөн аталарыбызды, жазуучуларыбызды жана могу эл үчүн кызмат кылып аткан, эмгектенип жүргөн мамлекет кызматчылары, мына могу жерде үйдө отурган апаларыбыз келип бата тилек кылып атабыз. Ушу элибиз аман болсун, эл ичибизде деген эң негизгиси Кыргызстандын өзү жалгыз эмес, дүйнө жүзү аман болсун, согуш болбосун, Кыргызстаныбыздын чеги бекем болсун. Манас ата, Семетей ата, Сейтек ата, Бакай ата, Кошой ата, Алмамбет ата, Чубак ата, асманда кырк чор аталар, асыл аталардын баары ушу бүткүл дүйнөнү, Кыргызстандын чегин бекемдеп, аталык камкордугун берип, арбагы менен өзүнүн улуу күчтүү ааламдагы асыл аталар, асыл апалар, ума энелер, Кайберен эне, Бугу эне, Марал эне дейбиз. Ааламдагы асыл энелер, кырк кыз энелер, нур энелерибиздин баары ушу элибизди коргосун, жерибизди коргосун, энелердин жүрөгүнө мээрим сүйүү берсин, бала менен атанын ортосунда мээрим сүйүү берилсин. Ошондой эле жаратылыштын төрт жаратылыштын жер, суу, тоо, таш, мазар ээлери күч кубат берсин. Ошондой эле 18 ааламдын коргоочу, колдоочу күчтөрү, ушул жерде отурган адамдардын коргогон, колдогон периштелери колдосун, ар бир кыргыз элинин, ар бир адамзаттын колдосун, жан дүйнөсүн агартып. Жараткандын бир сүйгөн адамы болгондуктан, бизди деген дайыма жан дүйнөбүз аруулансын, ар бир кыргыздын жүрөгүндөгү Манас ойгонсун, канындагы Манас ойгонсун, өзүнүн эли, жери үчүн ата тектен бери келаткан салтыбызды бекем сактап, баалуулуктарыбызды бекем сактап, балдарыбызга, урпактарыбызга өткөрүп берели. Ушул Жайыл атабыз менен ушул Чүй боорундагы асыл аталардын баарына арналган ушундай дасторконун жайып берген Бекбүбү дагы, берилген аталарыбыздын рухтары дагы колдоп, ушу отурган адамдардын баарынын чын жүрөгүнөн аруулап берген ата тилек, баталар менен эне тилектери кабыл болсун дагы, элибиздин ушундай ырыс кешик кут уюсун, ынтымак уюсун, элибиз биригип, өркүндөгөн нур эл болуп, нур өлкө болуп, бүт дүйнөбүзгө агылып келип, арууланып турсун. Амин. Райля эже, сиз. Эмне дейсиң, кыргыз элим аман бололук, бар бололук, тынччылык болсун, токчулук болсун. Бекбү, могу жайылган дасторконуңа рахмат айнай. Ушинтип эле ар кимдин эмесин, батасын алып, жакшынакай кылсың, жакшынакай кылып койсо жүрө бер. Баарыбыз аман бололук, тынччылык болсун, токчулук болсун. Айтканыңыз келсин. Сиз, эже, сиз да бата. Эртеден бери айткан жакшы сөздөрдүн, жакшы тилектердин баардыгы кабыл болсун. Сизге ден соолук, ишиңизге ийгилик, бар болуңуз, аман болуңуз. Ушул жерде отургандардын бүт баардыгы ден соолуктуу болуңуздар. Баардыгыңыздардын үйүңүздөрдө жакшылык болуп, тапкан бала чакаларыңыздар ошо урматтап сыйлаган ата апа болуп, дайыма төрдөн түшпөгөн ушундай инсандардан болуңуздар. Баардыгыңыздарга ден соолук каалайм. Ушул Бекбүгө өзгөчө каалайм. Бекбү, ойлогон оюңда эмне болсо, ошонун бүт баардыгы ишке ашсын. Кудайым ошо тилегиңди кабыл кылсын. Айтканыңыз келсин. Тимур эже, сиз. Алыкулун. Алыкул атабыз арбагы ыраазы болсун. Жайыл атабыздын, урпактарыбыздын, теңирлерибиздин арбактары ыраазы болсун. Бул Алыкул Осмонов атабыз жазгандай, адамдагы эң сонун асыл сапаттар адамдын оюнан ойгонсун. Ошо асыл сапаттар гана: гумандуулук, боорукерлик, махабат жеңет экен баардык нерсеничи. Ушунун баары сизге кабыл болуп, үй бүлөңүзгө бактылуу эне болуңуздар баардыгыңыздар. Мен өтө ыраазымын бүгүнкү эмеге келген. Кудай Таалам кабыл кылсын. Суракүл эже. Бүгүнкү ушу сага чоң рахмат. Жыл сайын ушинтип куран окутуп, арбактар ыраазы болсун, ден соолуктуу болуп, такай үй бүлөң менен аман эсен болуп, тасмаң жакшылыкка жайылсын. Такай биз кызмат кылып жүрө бер. Баарыңарга ден соолук каалайм, тынччылык, токчулук болсун, баарыбыз аман эсен бололу, жакшы тасмалда жолугуп. Өзүм эми Кудайга, жаратканыма миң мертебе ыраазымын. Ушу бүгүнкү күндө сиздер менен жолугуштуруп, дасторкон жайылып, ушу Жайыл баатырдын ак өргөсүндө буйруп, бүгүн жасалган курмандыктарыбыздын баары жараткандан, Алладан кабыл болсун. Куран окулганын соопторунун баары ушул алакан жайып турган жамаатыбыздын жети аталарыбызга, жети энелерибизге, жети тай аталарыбызга, жети тайэнелерибизге, жети кайын журт аталарыбызга, жети кайын журт апаларыбызга соопторуна тийип, бизге Алла Таала менен колдоо болсун, алардын баштары агарсын. Биз дагы ар ким өзүбүздүн адамзаттык парзыбызды аткарып, мындан артык дагы жакшылыктар боло берсин. Жайыл баатырдын бул жерде ак өргөсү, ким да келсе эшиги дайыма ачык, дайыма жакшы адамдар келип куран окутуп кетишет, зыяратка келишет. Анан бүгүнкү жасалган биздин дагы зыяратыбыз, бүгүнкү урматыбыз аталган аталарыбыздын баарына сообуна тийип, баарыбызды колдосун. Сиздерге дагы жакшылыктар болсун. Алтындай болгон убактыңарды бөлүп, мына 70тен ашып калса да Үсөн байке жаш жигиттей болуп, өзү койду сойду. Жекшембек байке болсо баш куйкалады, үйүнөн да антип деле кылган эмес, ал деле 70ке келип калды. Анан кийин Райля эже дагы мынакей бүт бар камырын жаш келиндей болуп, Суракүл эже, Жаныбек байке бул жерде баягы кыргыз айтканда колума кол, бутума бут болуп келгендерге жана мени урматтап келген сый конокторуңуздар, баарыңыздарга ыраазымын. Жаратканым да баарыңыздарга ыраазы болсун. Окулган курандарыбыз кабыл болсун, дүйнө жүзүндө тынччылык болсун, ошонун ичинде кыргызда өзгөчө тынччылык болуп, кыргыздын урпактары улана берсин, жакшы жагынан дүйнөгө таанылалык, агаралык. Азыркы жаңы доорго баардыгыбыз тең бала бакыра, үй бүлө, бүт эл журтубуз менен кыргыз эли жаңы доорго кирип, агарып, тынчтыкта бололук. Оомин. Эми дасторкон.